Дос Кредо банкты бүгүн Аманат филиалынын кассасын ачуулабыз. Эмне, баарыңыздарды биз кош келиңиздер демекчибиз, урматтуу меймандар. Ош шаарында Дос Кредо банк ачык акционердик коому кардарлар үчүн дагы бир ыңгайлуу шарт түздү. Кардарлардын кайрылууларынын негизинде тагыраагы аталган банкка суроо талап көп болгон үчүн Аманат кеңсесин ачууга муктаждык жаралган. Аманат кассанын ачылганына кардарлар да кубанып турган чагы. Кардарлардын айтымында, аталган банктын тейлөөсү, кызматкерлердин жарандарга болгон мамилеси жогорку деңгээлде болгон үчүн алар дайыма ушул банктан кызмат алышаарын айтышат. Баса белгилеп өтүүчү жагдай, Дос Кредо банк 24 саат бою элге кызмат кылат. Ооба да, жакшы болбодубу? Түнү күнү иштейт экен. Шаардыктарга, мен да шаарда жашаймын, шаардыктарга жакшы болду. Майрамды билбейт экен, базарды билбейт экен. Кимге керек болсо, ошол жерге келип пайдаланганга жакын, ыңгайлуу, жакшы болуптур. Кимге керек болсо, ошол жерге келишип, ушул жерден пайдаланышып, ушул жерден иштешсе болгудай. Түнү күнү иштегендер бар. Кайсы маалда келсе, аябай жакшы экен. Ушу шаарлыктарды чакырып кетем, ушу Дос Кредо банкка келип, ушундай клиент болуп беришкерди. Ачылыш аземине катышып жаткан жарандарга банк тарабынан атайын белектер тапшырылды. Дос Кредо банк ачык акционердик коому 1997-жылы ишмердүүлүгүн баштаган. Тагыраагы 24 жылдан бери элге кызмат көрсөтүп келет. Бул жылдар аралыгында 24 саат бою иштеген банктардын сап башында келе жатат. Банкта жалпы төрт Аманат кассасы иш алып барса, анын экөөсү Бишкек шаарында, экөө Ош шаарында жайгашкан. Кассаларды көбөйтүү бул кардарлардын талабы болгон. Биздин эң негизги айырмачылыгыбыз эле ошо клиенттерге болгон мамилебиз, кардарларга болгон мамилебиз. Өтө ылдам тейлейбиз. Баардык облустарда бар, баардык райондордо бар Аманат кассаларыбыз, филиалдарыбыз бар. Ошону менен клиенттерге жагабыз деген ойдомун. Жаңы ачылган кеңседен кардарлар акча алуу, акча которуу, насыя алуу жана дүйнө жүзүндөгү бардык мамлекеттерге которуу кызматтарын пайдалана алышат. Ал үчүн эң мыкты делген системалар да банкта орнотулган. Баардык системалар бизде бар: перевод системалары, свифт системалары, баардык эле системалар бар. Каалаган ошо системасы менен келип колдоно берсе болот. Кеңсенин ачылыш аземине шаардык бийликтин өкүлдөрү да катышты. Кошумчалай кетсек, аталган кеңсе кардарларга ыңгайлуу болуш үчүн атайын унаа токтотуучу жайды да камсыздаган. Мимоза Жаныбек кызы, Маруф Шакиров, Ынтымак, Ош шаары.